Бүгүн 10 апрель Кыргыз Республикасынын эл баатыры, мамлекеттик ишмер Апсамат Масалиевдин туулган күнү. Ага карата Апсамат Масалиевдин Бишкек шаарындагы эстелигине гүлчамбар коюлуп эскерилди. Бул тууралуу Маданият министрлигинин басма сөз кызматынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, ага жогорку кеңештин төрагасы Нурланбек Шакиев, Кыргыз Республикасынын Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри Алтынбек Максутов, Апсамат Масалиевдин уулу, жогорку кеңештин депутаты Исхак Масалиев, Адахан Мадумаров жана башка бир катар мамлекеттик жана коомдук ишмерлер катышты. Катышкандар Апсамат Масалиевдин басып өткөн бараандуу жолун эскеришип, анын азыркы Кыргыз Республикасынын өнүгүүсүнө кошкон зор салымын белгилешти. Масалиев өз элинин чынчыл, ак ниет, чыныгы мекенчил уулу катары жалпы кыргыз элине, ошондой эле азыркы кезде өсүп келе жаткан муунга үлгү болорун айтышты. Белгилей кетсек, президент Садыр Жапаров быйыл Апсамат Масалиевдин 90 жылдыгын майрамдоо жөнүндөгү жарлыкка кол койгон. Мындан улам өлкөнүн аймактарында улуу инсандын 90 жылдыгына карата иш-чаралар байма-бай өткөрүлүп жатат. Бул киши ушул Фрунзе шаарынын ошол мезгилдеги биздин борборубуздун жетекчиси болуп тургандагы элге көргөн камкордугу, мен ошол архив кызматына ыраазычылык билдиргим келет. Архив кызматы жакында бир китеп чыгарыптыр, ушундай бир демилгени колго алыптыр. Ушул мезгилге чейин биздин жөнөкөй жарандарга, окурмандарга белгисиз болуп келген миңдеген документтер бар. Мына ошолор жарыкка чыкпай келет. Кээ бир учурда атайын жарыкка чыгарылбай келет. Ошол демилге көтөрүп жарыкка чыгарган кездеринде бир экиле жерин айтып өтөйүн. Ошол Бишкек шаарында, Фрунзе шаарына жетекчи болуп туруп, биздин Фрунзе шаарында келип окуп аткан мектеп окуучуларына, эгер де ата-энеси малчы болуп, койчу болуп, чабан болуп, жылкычы болуп, алыс жерде жүргөндөрдүн бүтүндөй баарынын бекер тамак менен, бекер кийим кече менен, бекер жатакана менен камсыз кылуу жөнүндөгү чечими чыкканы, бул Нукура Апсамат Масалиевдин ошол Исхак Разаковдун түздөн түз шакирт экендигинин белгиси. Исхак Разаков бүтүндөй республикадагы мектеп балдарына бекер тамак уюштурган болсо, Апсамат Масалиевич өзгөчө көңүл буруп, ошол чавандардын, жылкычылардын, саанчылардын балдарына алыскы кыштоолордо калып, балдары бул жакта окуп, ата-энеси алыста, а билесиздер, биздин республика мал чарбалуу республика эле, агрардык республика эле, мына ушул жактан өзгөчө бир көңүл бөлгөндүгү бул ар бир балага аталык мээрим деп койсок болот. Апсамат Масалиев өлкөбүздү башкарган 5 жыл аралыгында өлкөбүздө бир топ өнөр жай тармагында, жеңил өнөр жай тармагында, билим берүү тармагында бир топ жакшы иштер аткарылган, анын башында өзү турган, көпчүлүгүн демилгелеген. Мына ошол иштердин бүгүн үзүрүн кыргыз эли көрүп атат. Ушул СССР Жогорку Советине 3 жолу, Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешине 5 жолку чакырылышка депутат болуп, кийинки өмүрүн ушул Кыргызстандын мыйзам чыгаруу жаатына чоң салым кошкон. Мына ушул Жогорку Кеңеште акыркы 2-3 чакырылышта депутат болуп туруп, биздеги бүгүнкү мыйзамдарга, айрыкча ушул өнөр жай тармагына көп мыйзамдарды жазып, ошого демилгечи болуп, бүгүнкү күндө ошол мыйзамдар иштеп атат. Мыйзам чыгаруу бийлигинде дагы өзүнүн таасирин, жигердүүлүгүн көрсөткөн. Эгерде атам бар болсо, мындай иштерге каршы болмок. Ал эч качан мындай иштерге көңүл бурбайт эле. Эсимде бар, 70 жылдык өткөрөлү дегенде таптакыр каршы туруп алган, эч качан той кылбаш керек деп. Каршы болгон. Мен атамды мактап көп сөз айткым келе албайт, бул туура келбейт. Сиздер үчүн атабыз демократ болгон, демократияга жол берген. Бизди балдарды демократия кичине кыскартылган болчу, үйдө темир тартип болчу. Көптөгөн биздин тең туштар кылган нерсеге атам уруксат бербейт. Уруксат бербейт эле. Бирок биз ага бүгүн түшүнүп ыраазы болуп атабыз. Ошондой болуш керек. Жетекчинин үй бүлөсү эч качан жарыкка чыкпаш керек, эч качан мамлекеттик кызматка аралашпаш керек.
Ошондо көңүлү ток болот, келечеги ачык болот. Ошондуктан мына жаштарга каалайт элем. Мына биз турган аллеяда Кыргызстандын тарыхы толугу менен бар. Негизделген вактан баштап акыркы мезгилге чейин. Ушул кишилер баштаган мезгилде, ушул кишилер жетекчи болгон мезгилде борборубуз курулган, Кыргызстан түптөлгөн, мамлекет пайда болгон. Бүгүн сиздердин, силердин милдетиңер ушул мамлекетти сактап калыш керек, өнүктүрүш керек. Жолун силер табасыңар. Эч ким эч ким силерге рецепти бербейт. Ошондуктан мен каалайт элем силерге. Келечегиңер кең болсун. Жакшы иштегиле балдар. Таза иштегиле. Ушул кишилердин бирөө да мүлк алып калган жок. Наркы дүйнөгө да алып кетпейт, балдарын да калтырган жок. Бул чоң жетиштик деп эсептейм. Капитализм табигаты ушундай экен да. Көбүрөөк курсак тойгозсоң, көбүрөөк мүлк алсаң, как будто мындай бактылуу болгондой сезесиң, бирок бактылуу болбойсуң. Эч ким аркы дүйнөгө байлыкты алып кеткен эмес. Көптөгөн байлык бакыт алып келбейт. Ошондуктан эмгектенип, үй бүлөңөр менен бактылуу болуп, мына жаш балдарга өзгөчө кайгылат элем. Ал эми тең түш коммунисттерге баарыбызга айтабыз. Уважаемые товарищи, то, ради чего работали великие сыновья кыргызского народа, которым памятник установлен на этой аллее, это правильный путь. Это наиболее правильный путь. И мы все придем к этому неминуемо. Может быть, позже, может быть, раньше. Но общество социальной справедливости, эта мечта сегодня снова стала. Она будет, эта мечта. Мы дойдем до этого. Пройдут войны, пройдут конфликты. Но все равно человечество разумное существо. Человечество придет к этому. Напоследок хотел сказать. Давайте стремиться к тому, хотя бы то, что построили эти великие люди, хотя бы в порядке будем держать. Не обязательно все ломать. Сначала надо построить. Сначала надо создать. А потом лишь говорить о замене. Поэтому я желаю всем вам крепкого здоровья. Выражаю большую благодарность за участие в митинге реквиеме. Хотел бы выразить благодарность и президенту, и Төрага Жогорку Кеңеши всем за государственный, за поднятие на государственный уровень юбилейных мероприятий. И надеюсь, до конца года мы еще много мероприятий проведем. Это будет в сельской местности, это будет по всей стране хорошие мероприятия, которые принесут пользу ныне живущим людям. Большего для Апсамата Масалиева не надо. Главная цель его жизни – изменить жизнь людей в лучшую сторону. Пусть немного, но в этот год у кого-то изменится жизнь в хорошую сторону. Желаю вам здоровья крепкого, стране процветания, нашему обществу единства. Спасибо.